География сабагы, 10-класс. Тема: жер ресурстары. Кайтарым байланыш. Ресурс менен камсыз кылуу жөнүндө түшүнүк. Географиялык кабык ар түрдүү жаратылыш ресурстарына бай, бирок алардын запасы, түрлөрү ар башка, жер шары боюнча бирдей таралган эмес. Натыйжада айрым аймактардын, өлкөлөрдүн, региондордун, атүгүл материктердин ресурс менен камсыз болуусу бирдей эмес. Ресурс менен камсыз болуу — бул жаратылыштын ресурстарынын жалпы көлөмүн жылына иштелип алынган ресурстарына катышы. Ал канчага жете тургандыгы жылдар менен же адамдын киши башына туура келгени менен, запасы менен аныкталат. Ресурс менен камсыз болуунун көрсөткүчү биринчи кезекте аймактын ресурстарга бай же кедей экендигин көрсөтөт. Ресурс менен камсыз болуу аларды өндүрүп пайдалануунун масштабында жараша болгондуктан, ал табигый эмес социалдык экономикалык түшүнүк болуп саналат. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Даярдаган мен, 10-классынын окуучусу Аскарова Айзат.